Баарыңыздарга салам, туугандар! Назарыңыздарда 16 тонналык Zoomlion манипулятор, Шахман үлгүсүндөгү шассиге орнотулган Шахман М3000, жылы 2024 жылдын февраль айында иштеп чыгарылган. Көргөнүңүздөй, буттары ушундай двухсекционный усиленный ножкалар. Мына, баардыгы аябай күчтүү. Мына, официальный Zoomlionдун өзүнөн иштеп чыгарылган 16 тонналык, беш секционный стреласы бар. Бунун стрела баардыгы ачылганда бул 22 метрге чейин ачылат длинасы. Бул дегени 360 градуска, 22 метр радиуста кеңири любой ишти аткарат дегени. Бийиктигине болсо 24 метрге чейин ачылат. Көргөнүңөрдөй, борт дагы аябай узун. Өзү машина сороконожка, мына, төрт мосттон турат. Бортубуз 8 метрди түзөт, мынакей, 8, 8,5 деп эсептелинет негизи булар. Көргөнүңүздөй, бул артта дагы ушундай усиленный буттары бар, аябай күчтүү. Рама дагы усиленный, трехслойный рама, мынакей. Бул жакта бортторубуз дагы атай мындай калын темирлерден жасалган. Бүт жери, мына, көргөнүңүздөй, баары жакшы. Ичи дагы аябай кенен, каалаганча жүк жүктөсөңүз болот буга. Шиналарынын состояниясы да аябай жакшы, көргөнүңүздөй. Бул борт жаңы жасалган, өзүнүн оригинал борту эмес, бул жаңы борт коюлган буга. Калганы бүт өзүнүкү оригинал. Мынакей, оригинал краска, бүт дагы бир дагы жерине тийген эмес, ошо өзүнүн оригинал состояниясы боюнча турат. Мына, көргөнүңүздөй, Zoomlion, үстүнөн башкарсаңыз болот. Кимге ушул сыяктуу манипуляторлор керек болсо, кайрылыңыздар. Сиздерге түздөн түз турган жеринен ортомчусуз, жакшы бааларда, бат жана сапаттуу жеткирип беребиз. Мынакей.